Нургүл Эшенова 27 жылдан бери Нарын облустук бириктирилген ооруканасынын жугуштуу оорулар бөлүмүндө медайым болуп эмгектенип келет. Бул жылдар аралыгында өтө кооптуу кырдаал пандемия учурунда үй бүлөсүн көрбөй иштеген мезгили эсинен кетпейт. Эми эмгеги бааланып, бүгүн саламаттык сактоонун ардактуу медицина кызматкери төш белгиси менен сыйланып, кубанып турган кези. Саламаттык сактоо министрлигинен отличниги деген сыйлыкка татыктуу болуп отурам азыр. Аябай толкунданып, азыр да өзүм аябай сүйүнүп атам. 27 жылдан бери ушу тынбай эмгектенип келе жатам да. Былтыркы пандемияда ушу үйүбүздү да көрбөй, керектесе өзүбүз дагы кошо ооруп иштеп жүрдүк. 12 май медайымдардын эл аралык күнүнө карата Нарын шаарында салтанаттуу иш-чара өткөрүлдү. Анда тармактын эмгек алдыңкыларына саламаттык сактоонун ардактуу кызматкери төш белгиси жана ардак грамота менен сыйланышты. Нарын облустук бириктирилген ооруканасынын 10 мед айымына сыйлык ыйгардык. Муну дагы бир баса белгилеп кетиш керек. Саламаттык сактоо жана социал өнүктүрүү министрлигинин атынан жана биздин ушул эле министрибиз Алымкадыр Сайдовичтин атынан дагы куттуктап кетсек болот. Медицина кызматкерлерине жакшы жардам берди себептегенде азырынча 5 мед айым отличник алды и 5 медайым почетный грамота сыйлыгына саламаттык сактоо министрлигинин ошо сыйлыктарына ээ болушту. Маалымат үчүн айтсак, Нарын облусу боюнча жалпы 360 дарыгер, 1200 орто медицина кызматкери эмгектенет. Аймакта жогорку билимдүү дарыгерлерге карата муктаждык күч болуп, учурда 100дөн ашуун дарыгердин орду бош турат. 150 штаттык бирдик бош деп түшүнсөк болот да. Бул өтө оор кырдаал. Бул маселе боюнча мына жалпы ошо саламаттык сактоо министрлиги жергиликтүү бийлик менен иш алып келебиз. Бирок ошол эле учурда ушул Нарын шаарына, Нарын областына ушу жаш дарыгерлерди тартуу бир кыйла оорундукка туруп атат. Себеп болуп буга чейин ушу айлык акысынын төмөндүгү болчу. Анан ушул келген жаш дарыгерлердин турак жайынын жоктугу. Ошондой эле учурда облус дарыгерлерин жана бейтаптардын ишин жеңилдетүү максатында ооруканаларда санариптештирүү иштери жүргүзүлүп, бейтаптарды кабыл алуу, дарыгерге кезекке турууда электрондук дарек аркылуу катталууга мүмкүнчүлүк түзүлөт. Ал үчүн учурда медицина кызматкерлери окутуудан өткөрүлүүдө. Диана Советбекова, Нурсултан Болотбек уулу, Өлкө Деми, Нарын шаары.